Жактан көк бөрү федерациясынансыз? Республика Алтайда. Алтайданбы? Оюндар кандай өтүп атат? Оюндар күчтүү, тамаша өтүп. Аха. Бул жигиттерди тааныдыңызбы? Манасты берипсиз. Башкасынчы? Жок. Тааныган жоксузбу? Манастын фанаттарыбыз. Келиңиз, тааныштырайын анда сизди. Кыргызстандагы Ынтымак командасын билесиз да? Ынтымак командасынын капитаны Жоки Орозбаев, таанышып алыңыздар. Бул жерде Кыргызстандын сборный курама командасы, бул жак Марлис Койгелдиев, мурда Ынтымак командасынын капитаны болчу, азыркы учурда Достук командада ойнойт. Таанышып алыңыз. Калганы кетип калды. Качып кетти. Жүрүңүз, мына Өмүрбек келатат. Өмүрбекти угуп жүрөсүз да? Азыркы 12-номер. 12-номер, ооба. Өмүрбек Эсен уулу деген ушул жигит Кыргызстандагы Ынтымак командасында ойнойт. Таанышып алыңыздар. Өмүрбекти жанынан көрдүңүз беле буга чейин? Жок. Биринчи жолу, э? Биринчи жолу. Өмүрбек алтайлык жигиттер экен. Казак. Казак болосуздарбы? Бирок сиздер да тайказанга ойнойсуздар, э, бул жерде? Алтайдын казактарыбыз. Өмүрбектин көрманыңызбы? Иә, обязательно. Биз Кыргызстандын сборныйына, Кыргызстандын командаларын баарын көрөмүнбүз. Достук, Ынтымак, баарын көрөмүз. Сары Өзөн, Намыс, баарын карайбыз, жигиттердин баарын тааныйбыз былай заочно. Интернеттен эле? Иә, интернет байланыш. Өзүбүз мына арада Кос Агач деген жерде Чүй командасыбыз. Казак жигиттер боламыз өзүбүз. Сол сиздер менен бир туугандар, альхамдулилля. Кечээ сол ойнолук, экинчи лигада ойнойбуз. Өмүрбекти баягы буга чейин телевизордон эле көрүп жүргөнсүз, Көрдүк азыр кой, живой көрдүк көрүп кой, атасыз. иә. Эмне, кандай сезим болуп атат сизде? Сезим күчтүү, күчтүү сезим. Альхамдулилля. Ушундай эле элестеттиңиз беле жигитти? Жакшылар. Жакшы. Жакшы оюнла. Акем.